Достор, кечээ күнү Кыргызстан жана Өзбекстан өлкөлөрүнүн ортосундагы премьер министрлердин жолугушуусу борбор канабызда болуп өттү. Мына ушул жерге акын катары өнөрпоздордун, таланттуулардын ичинде бизди да чакырып, катышуу бактына насип этти. Ал эми концерт саат 3тө башталат деген концертибиз эки өлкөнүн жетекчилери, башчыларынын ошол жолугушууларынын көптүгү жана документациянын кол коюуларынын көптүгүнүн айынан бир аз кечигип башталды. Мына ушул жерде акын катары, жарчы катары, элчи катары башында ырдап бер деп мага кезек берди. Мына ушул жерде ырдаган, эсте калган сааттарымдан ушу, достор, сиздер менен бөлүшөйүн дедим. Бастырууну билбеген жолду бузат дечи эле, башкарууну билбеген даң элди бузат дечи эле. Элдин уулуң элчимин, элим деп келдим кечеге. Башында ырдап жатамын, а көрсө кезек менде экен. Кыргыз, өзбек дос болуп, булар кудайды сүйгөн пенде экен. Бул күндүң 10 жыл күткөндө концертке кечиккейбейм, силердин 10 саат күтүш эмне экен? Жакшы болду, караңлар, кошуналарынын келгени. Мен келмедим концертнин овкатыны yegeni. Kech qolsa mayli, bu konsert yechilsa bo'ldi man uchun. Delimitatsiya va anavi demarkatsiya degani. Tarjimonsiz tushungan tilimiz ham o'xshaydi, sajdaga boshni qo'yganda dinimiz ham o'xshaydi. Oldi berdi chayqovchi bozorimiz bir elmiz, o'lganda billa ko'milgan mozorimiz bir elmiz. Qirg'iz, o'zbek qarindosh, qiz berib kelin olganmiz. Quvonib to'ylab qatnashib, qudanda bo'lib qolganmiz. Hammaga aytay yangilik: o'tganda Andijon bilan Namangan, Farg'onaga borganmiz. U yoqda qo'shiq solganmiz. Qo'shiq aytgan bu baxshi rostdan ham taning maniydi. Yana boraman u yoqqa, hamma mani taniydi. Таможня ochilib ketib yaqinda, Andijondan manam bitta Malibu minsam qaniydi. Тамашаң айттым албетте, күлсө гана дегеним, эскерип менде акынын жүрсө гана дегеним. Кудай үчүн дос болуп, элин ойлоп башчылар бирин бириң ынтымактан сүйсө гана дегеним. Ал анткеним себебин ачыгын айтып беремин: экиңердин достугу эгиз болот дечи эле, экиң элдин достугу да деңиз болот дечи эле. Айланайын башчылар, жакшылыкка жарчылар, кызмат кылып эки элге бийик болсун баркыңар. Куралган достук деңизде аппак болуп, эл үчүн кайык болуп калкыңар.